Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, жамаат, ассалому алейкум, туугандар, амансыздарбы? Бүгүн биз мына Маданиятта жаңы чыгарылыш жасайбыз, туугандар. Маданияттагы Марленден ушундай Россиядан алып келген тайлары, туугандар, аттары сатууга чыгып атат. Марленден маалыматты алалы. Марлен, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандай, жакшысыңбы, Марлен? Кандайсыз? Ден соолук жакшы экен? Жакшы. Тынчсыңбы, жүрөсүңбү? Жүрөбүз, ака, секин, өзүңүз? Кудайга шүгүр. Бүгүн сээрдүү аттар чыгат экен, а? А, сээрдүү дончактар чыгат. Дончактар. Менен будён чыгат. А, мына, менимче, мына өткөндө чыккан Ака, бул саттым дедиң эле го, Марлен. Бул Экөөнү тең. Ака, мындай болуп калды булчу. Буну чыкканда эле саттым эле. Э? Чыкканда саттым. Удар деген да бул? Удар, ооба. Удар. А? Өзбекстанга саттым эле, ака, бунучу. 100 доллар заклад которду эле десеңиз. Анан, ака, 2 күн туруп туруң, атты мен өзүм барып алып кетем. Намангеннен өткөзөм деди эле, ака. Хасан Сайданчы. Ошол жерден өткөзөм, ака, барып өзүм алып кетем деди эле бунучу. Анан 2 күндөн кийин чалып, ака, пулум болбой калды, мен ошо закладыма күйдүм деди эле. Закладын кайра которуп бердим, ака. Которуп берип койдуң. Эми бирөөнүн акчасы керек эмес да, баары жукпайт. Туура айтасың. Ошону, ака, кайра чыгардым анан. Бул ошондо удар деген тай Бул болчу, а? удар, ошол удар. Эрки чемпиончу? Ака, чемпион чыккан күнү эле сатылып кетти. Чыккан күнү сатылды. Ошол экөө бир эле сатылды эле. Мен сизге чалып айттым го, ака, сатылды тайлар депчи. Ооба, ошентип айттың эле да. Майли, эми насип кылып атыптыр да эми ошо алган адамга, а? Насип кылып атыптыр, ака. Эми башынан мындай көрбөгөндөргө бир Элечи. айтып кое берели анда, Марлен, а? Ана. Эми маалымат берчи. Бул тайдын Бул тайды жаш боюнча 2 жаш, ака. 2 жаш. 2 жаш. Пензадан келген. Пензадан келген. А, кайтар. Азыр тиштеринен бери көрсөтүп коелу, а? Тиштеринен бери. Ошондо бул будён да. Бул будён, ооба. Будённовский порода. Бою канча экен, турушу? Бою, ака, 1,58ге уровень. 1,58. Ден соолугуна жооппу, Марлен? Ден соолугуна жооп, ака, баардыгына жооп, путу колу таза. Таза. Тайдын, а. Минги боло элек. Минги боло элек, азуу, ака. Мына, үкөлөрүң минип көрбөдүбү? Үкөлөр минип көрбөдү, мынакей тиши таки. А, болду. Зардайам жакшы, ака. Ама тыңат экен да, а? Кайтара. Кайтара. Жегендери кандай, Марлен? Жегендери жакшы, ака. Жакшыбы? Ичип жеши баары Ичип жеши баардыгы эң сонун. жакшы. Кайтарчы. Кайтарчы. Туяктары таптаза. Туяктары таза. Кайманат удар. Удар кайманат. Ча. Удар. Бери Куйруктарынан алып кетчи. Куйруктарынан, ака, көтөрүп жүгүрөт экен да. Ушу куйруктар тике экен, а? Тике. Мүнөздөрү жакшы экен. Ака, мүнөзү жакшы, жоош экен, жаш балага жоош да. Ушу. Ха! Бүгүнкү баа кандай болот? Ака, бүгүнкү буну бааны арзаныраак эле коем, ака. 2700 деп коем. 2700. Жакшы. Кудай кааласа, кимге насип кылса дагы, келечекте кандай ат болот дейсиң, Марлен? Келечекте, ака, ушу жакшы адамдын колуна барган болсо, жакшы ат болот, ака. Тарбияны кылыш керек, а? Тарбияны бериш керек. Тарбияны бериш керек. Жемди бериш керек, ака, аянбай. Достор, мына удар биринчи номердеги тайды көрдүңүздөр, 2 жаш. Жүгүртүрчү. Жерде кашка. А. Болду, байлап кое бер. Байлап кой. Ошол жерге асып кое бер. Жерге асып кой. Экинчи номерге дагы келдик, а, Марлен, а? А, экинчи номер, ака. Бул жаныбар өтө сээри экен, бул ушунда дончак да. Бул дончак. Дончак. Турушунда бою канча ушунун? Ака, боюбу? Бой 1,65ке гарантия. 65ине гарантия. Одан да аз маз бийик болушу мүмкүнбү? Сәл бийик болушу мүмкүн, ака. Мен өзүм 1,70 деп алганмын да. Мен өлчөп көрбөдүм, бирок 1,67ге гарантия да. Бул дагы баягы тайлар менен чогуу келдиби? Бул да ошолор менен чогуу келген. Мына жер эмне болду? Бул жер ошо баягы фурада мындай сыйрылган да. Бир өйкөп да. Экөө болгон да ошол жер. Катып кетип атабы? Каттап жүн эми тайып калдым. Мына жал көрүүнү караңыздар. Ама сээрдүү нерсе экен. Ушул, ака, тай арык да, ат арык, ака. Канча жаш? 4 жаш. 4 жаш. 4 жаш. Жаңасы экен да. Жаңасы. Тишин ачтырабы? Тишин ачтырат, ака. Так. Так. Так, 4 жаш. Эми сайып калды так. Азырсыңбы? А, Азыр. мына. Үстү жок. Үстүндө жок, үстүндө жок, астында сайган экен. Бастырчы, укам. Минги эмес. Минги эмес, ака, кам минги да, баары үйрөтүш керек, ака. Азыр арык, ака, азырчы. Арык экен, а. 50, 60% эт бар да тайда. Өзү эми келгенден кийин анда жештер өзгөрдүбү? Жештер өзгөрдү, ака. Келгенде мака жеп, акага үйрөтүп койдум. Үйрөтүп койдуң. Акага үйрөтүп койдум. Ылгап эле жеп атат. Ылгап эле жеп атат, буту колу таза. Эми ушу тарбияны гана башташ керек экен онда, а? Кичине тарбия бериш керек. Тарбия бериш керек. Вообще минилген эмеспи? Минилген, просто аз минилген да, ака. Аз минилген, а? Ал жакта орустар эле минип жүргөн да муну. Орустарды билесиз го, ака, бирөөнү мингизип алып жетелейт да олар. Кыргыздардай урбайт. Эгер качта эки колдоп кармап алыппы? Э. Така көрө элек окшойт, а? Така көрө элек. Така көрө элек. Кайман аты эмне? Кайман аты Тумар деп койдум, ака. Тумар. О, кашкасын көрдүңүзбү? Кичине кашкасы бар. Тумардан чак экен да. Тумардан чак. А, жакшы. Анда баасын айт, Марленбай. Ака, буну баасынбы? Канча? Баасын 3200 коем, ака. 3200 доллар, а? Кам болот, жакшы эле кам болот. Жаныбарды бир жакшы ныгырып багып туруп, Ныгырып багыш керек да. тарбияны берип туруп. Жүрүштөрү хам жакшы да мына. Буту колу хам узун. Бурчу. Корпус сөөк сабактуу экен да. Сөөк сабактуу, просто арык да, ака, азырчы. Арыгыраак гана экен да. Жакшы. Айтылган баадан кеми болот, а, Марлен? Кудай кааласа, кем болот, ака, жакшы кылып кемитип беребиз. Соода жүрөт. Тумар менен Удар, туугандар, ушулар болду. Жактыргандар номерин озеке айтып койчу. 996 менен, ака. 551. 551. 35 35 36 38. 35 36 38. Ден соолугуна жооп бересиңби? Ден соолугуна жооп берем, ака, буту колуна полный баардыгына жооп берем, ака. Көкүрөктөрдү көрүп атасыз. Болбосо шашпай тартып коелу. Жооп бар ден соолугуна, жеп ичишине, андыктан баасы дагы менимче өтө сонун бааланды. Ушу кичине пайда коюпсуң да, Марлен, а? Азыраак эле. Беш колду тыкпай. Беш кол тыкпадым, ака. Болду, ана соодаңа береке болсун, укам. Рахмат, ака, айтканыңыз келсин. Ишиңе ийгилик.